Рахмат, Нурбек Өмүрбекович. Урматтуу Рамиз мырза, бизде Бишкек шаарындачы эми баягы тазалык боюнча иштеп, бир өзүңүздү көрсөттүңүз эле. Анан азыркы учурда Бишкек шаарында, могу Ош базарынын төгөрөгүндө сел саяктар жайнап кетти, бомждар, билесизби? Ошо боюнча окуучулар да мектепке барганга коркуп атат да. Ушул боюнча бир катуу иш чара жүргүзбөйсүздөрбү? Сел саяктарды мындай убактылуу кармап, баягы тамак аш бере турган жайларыңыздар бар да, э? Базарлар боюнча бизде азыр бекитилген план бар. Мына, Орто Сай менен Аламедин базардын ошол баш аламан соодасы, анан өрт коопсуздугу, санитарлык нормалардын жумуштарын бүтүрүп атабыз. 10 күндүн ичинде биз Ош базарга толук киребиз, ишти баштайбыз. Сиз айткан нерселерди 10 күндөн кийин баштайбыз биз. Бомждар басып кетти деп айтып атам да. Мындайча айтканда, билесиз да, ошо боюнча, ушулар боюнча бир катуу иштесеңиздер, шаардын мындай көркүнү бузушуп атат аябай. Бир төрт бештен эле чогулуп, свалкаларды чукуп, арак ичишип эле жайнап кетти, вообще жүрүү болбой калды. Катуу иштесеңиздер. Анан Дастан Далабаевич концепциясын колдойбуз. Рахмат.